Мейли падыша болсун, мейли кайырчы болсун, анын биздин көзүбүздө бир жашоосу бар, бирок үйүндөгү таптакыр бөлөк. Эртең менен көчөгө чыкканда оозун түлөп жасанып чыгат, машинеде сылык, өтүңүз, кечирип коюңуз, берип коесуз, алып коесуз. Сиз үйгө кирери менен оозу кайра жабылып качуучундай болот, үйүндөгүлөргө тиран болуп чыгып кетет. Үйдө батыр жоодо жок. Лөлүнүн эркеги айлын чабат деген бизде бар. Жашоо эки башка. Биз өзүбүз билип билбей мунафык болуп кеткенбиз. Ал эми мусулмандар деле мечитте: «Таксыр, таксыр, өтүң, өтүң, таксыр, таксыр, сиз, таксыр, сиз». Үйүнө барса, таптакыр бөлөк адам. Мечитте сүннәттин баарын, адептерин, үйүнө барсаң, важиптер калып кетет. Керек болсо, аялы менен болгон мамилеси, күйөөсү менен болгон мамилеси таптакыр бөлөкчө. Ошон үчүн пайгамбарыбыз алейхисалам жок, андай эмес. Ал жашоосунун баардыгы изилденген бизге: даараткананын ичинде, даараткананын сыртында, үй бүлөсүндө, аялы менен, баласы менен баардыгы изилденген. Демек, биринчи ошол пайгамбарыбыздын сийрасын окуп үйрөнүү ыйманыбызды күчөйтүүгө себеп боло турган.